Борбордогу номур 100-чү кесиптик лицей студенттерге негизги 3 багытта билим берет. Учурда электр жана газ менен ширетүүчү, автослесар жана энергетиктерге суроо талап жогору. Аталган кесиптик билим берүү окуу жайдын өндүрүштүк окутуу боюнча устаты. Лицейдин бүтүрүүчүлөрү бат жумуш табарын айтат. Биздин окуу жай өзү иш берүүчүлөр менен да толук көп иш берүүчүлөр менен да толук катышабыз. Биздин окуу жайды бүткөндөн кийин 70-80% окуучулар сөзсүз түрдө жумушка орношо алышат. Бүгүн Бишкекте башталгыч кесиптик билим берүүнүн 80 жылдыгына арналган маарекелик иш-чара өттү. Анда кесиптик техникалык билим берүү жана окутуу системасынын 80 жылдык өнүгүүсүндөгү жетишкендиктер, ийгиликтүү тажрыйбалар айтылып, башталгыч кесиптик билим берүүнү өнүктүрүүнүн жаңы чакырыктары жана горизонттору талкууланды. Салтанатта мыкты кесиптик лицей сынагынын жеңүүчүлөрү аныкталып, сыйлыктар тапшырылды. 100 лицейдин ичинен 6 лицей мыкты деп аталды. Билим берүү жана илим министрлиги башталгыч кесиптик билим берүү багыты мамлекеттин өзгөчө маанилүү тармак экендигин айтат. Акыркы 20 жылда башка тармактар сыяктуу эле кесиптик техникалык билим берүүдө чоң өзгөрүүлөр болду. Башталгыч кесиптик билим берүү тармагы эмгек рыногунун талаптарына шайкеш келген жумушчу кадрды даярдоо боюнча өз ишмердүүлүктөрүн жүргүзүүдө. Учурунда 99-чу кесиптик лицейди биз IT лицей деп атаганбыз. Өкмөттүн токтому менен биз аны учурунда бир университеттин алдына өтүп берип берген болчубуз. Мына 22-нчи жылы ал кесиптик лицей өзүгө кайра келди. Биз дагы бул рынокту сезишибиз керек. Ошол рынактагы башка операторлор менен чогуудагы биздин кесиптик лицей өзүнүн потенциалын колдонуп, айткан маалыматтык технологияларда өзүнүн ордубузду табышыбыз керек. Маалыматтык технологиялар боюнча болобу же башка бир жаңы пайда болгон кесиптер боюнчабы биз икемдүүлүктү көрсөтүшүбүз керек. Оперативдүү көрсөтүшүбүз керек. Жаңы кесиптерди дагы мындай киргизип, аларды окутканга даяр болушубуз керек деп эсептейбиз. Бүгүнкү күндө өлкөдө айыл чарба, курулуш, жеңил өнөр жай, тейлөө тармактарынын 70% башталгыч кесиптик билим берүү окуу жайларынын окуучулары түзөт. Маалым болгондой, учурда жогорку билимдүү кыргызстандыктардын көбүнө эмгек рыногунда суроо талап аз. Ошол себептен алар кайра башка бир кесипке ээ болуш үчүн курстардан окушууда. Акыркы 5 жылда кесиптик техникалык окууга тапшыргандардын саны 10% өскөн. Быйыл эң эле актуалдуу бул жанагы ашпозчулар болду. Жылга жыл бизде курулушка көбүрөөк болсо, быйыл өзгөчө ашпозчуга, IT-ге, анан ширетүүчүлөргө аябай бизге талап көп. Көбүнчө акчабыз зарплатага кетет. Ошого байланыштуу жанагы бизде расходный материалы дейт. Биздин балдарга эң көндүмдөрүн аябай мындай кандай десек үйрөнүүгө бизге жанагы ушул материалдар керек да, керектүүчү материалдар керек. Ошого акча кеберде жетишсиз болуп калып атат. Лицейлер кыска убакытта ширеткич, сантехник, тигүүчү, автомеханик, ашпозчу, чач тарач сыяктуу эң керектүү кесиптик билимдерди берет. Бирок ал окуу жайлардын материалдык техникалык базасы эскирген жана кесипке мугалимдер көп келе бербейт. Ошондуктан жогорку кеңеш тарабынан кесиптик лицейлерге каржылык эркиндик берүү жана сапатын жакшыртууга багытталган мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылган. Депутаттар учурдагы укуктук актыларда лицейлер тапкан каражатын өнүгүүгө жумшай албай жаткандыгын айтып келишкен. Саморазвитие деп коет го, алар ошол эле кесиптик лицейдин ремонтун өткөрсө болот, ошол эле оборудованияны алса болот, дагы заманбап жаңы оборудованияларды алса, ошондо биздин студенттерибиз ошол оборудованияда үйрөнмөк да. Эми кесиптик лицейге чын эле аз акча бөлүнөт да. Көбүнчө биз билгенде бюджеттин акчасы көбүнчө биз азыр мугалимдердин айлык маянасын да көтөрдүк. Ошол айлык маянасына эле көбүрөөк кетет да. Жаңы мыйзам долбоору ишке ашса, башталгыч кесиптик билим берүү боюнча беренелерде профилдери туура келсе, бүтүрүүчүлөргө жогорку окуу жайларга 2-чи курстан баштап окууга шарт түзүлүп жатат. Ал эми кесиптик лицейде окуунун айрым багыттары 3 жылдан 2 жылга кыскарууда. Өлкөдө жалпы 100 кесиптик лицей бар. Анын 6 жазып өтүүчү жайларда жайгашкан. Негизинен аталган окуу жайларда 150 кесипке даярдоого мүмкүнчүлүк бар. Анын ичинен 45 кесипке кызыгуу күч. Таза Гүлөм Илбекова, Тынчтык Көлбаев, New TV.